Ой. Отура бериңиз. Биз дагы мына жаңы ачылып, иш алганга балдар, кыздарды таппай атабыз да нарак берактанчы. Өзүң иштеп атасыңбы? Өзүм иштеп атам. Ошто жаңы ресторан ачылды де, кафе дегеним. Кафе ачылды дегенен жүгүрүп келе калбадымбы? Ушул жердин администратору сиз аялсызбы? Анан эмне, көзүң Анжелика көрүнүп атамбы? Элиң туруп калайын. Анжелика сизди көрсө, сахнага чыкпай коет эже. 15 кило. Жакшысың, эмне кызарып кийинип алгансың? Мен азыр балдар, кыздарды жөнөтүп коеюн бул жактан, өздөрү тейлеп, сиз кенен отура бериңиз. Макул, көп сүйлөгөн бала экенсиң. Эй, мына эмне ара коюп коеюнчу. Ох, бүгүн неме өткөрүп атам. Шерине менин очередим болуп калган экен, ол бир, экинчиси үй алдым, жаңы үй. Ырыс Ордодон. Эки комнат квартира сонун алдым, мына Грензаводдо, силер дагы алгыла. Аябай жакшы, условиясы сонун экен, арзан. Жакшы барып, ошону бүгүн мына подружкаларыма жууп коеюн деп атайын мына кафеге, эң эле Оштун сонун кафеси ачылды дегенен ушул жерге алып келип жууп алайын деп подружкаларды чакыргам. Канеке, жок го, келип калыш керек эле. Эми кафеде өтүп калды баардык нерсебиз, баардык нерсе эле, жамандык деле, жакшылык деле, бүт эле. Кел, подружка. Кандайсың? Өбүшпөй эле коюп отура берчи. Буга отурушуга бузуп коесуң дейин деп калыпмын, отур. Ме, мына магнитофонду алып ал. Бул жокчулукта эмне жеп семирип атасың? Э, адамдар нан таппай, дагы карантин беретмиш деп атат, биринчи сен өлөт окшойсуң. Гумпомошто мен болтам. Мына Гумпомоштун башчысы. Стол жаман муздак экен, түбүмөн бир нерсе кийип албапмын, сквозина куруп эле. Жаман болуп атат. Шашылып да мен дагы күйөөм ичип алып эле. Каерде болсо ушу кеч калып эле жүрө бересиң да, подружка. Каерде болсо эле кеч каласың. Ай, элиңди көрөм, пробка, элиңди көрөм, көчөнүн баардыгы эшикте суук болуп, адам өлүп атат, мына жиндиң чечинип алыптыр делиң туруп калай. Ол жактан калааты көрүнөт экен. Кичине ушу жиндиге эч түшүнбөйм, элиңди көрөйүн. Ысыкта жука кийинип алат. Суукта чечинип алат, элиңди көрөйүн. Бул кандай, бул кандай? Эме да буга жанагындай макал бар го, жанагы сууну, ааламды суу каптаса деле өрдөккө барбыр дегендей. Неме Кичине жасанып келбейсиңби, адам шарманда кылбай, элиңди көрөйүн. Чачтарың чөмөлө болуп бүтүп тур го, элиңди көрөйүн. Азыр салондон чыктым. Эмне, салондогулар көрүп экен? Жакшы боятыпсың чачыңы, көрдүк. Тынчсыңбы теги? Бул деле эми ысык жаан да, подружка. Сенчи, сен элиңди көр, өзүңөр айтасыңар, кафеде өткөрөбүз, анан кассаны кафеде өткөрөбүз деп алып эле келип алып адам шарманда кыласың. Меники касса болуп атат, үй алдым, экөөнү бир жууп атпайм. Жакшы да кийинип келбейсиң, мына патага кеткенсиң кийинип албай. Менин күйөөм билесиң го, үйгө кирсе эле концерт коет, ошондон зорго качып чыктым. Өзүңөр баштап алып, өзүңөр чиче берет экенсиңер. Кыскасы, эмне гап? Уй, дасторконуңда эч ким жок го. Эми келдиңер го, өзүңү кармап отуруп турсаң кичине. Өлүп кетип атасыңбы? Шашылыш, мен башка жакта эми кассам бар, эриңдер. Силерден башка подружка жок дейсиңерби? Базарда жүрсөңөр эле ушундай көбөйүшүп кетесиңер да. Мына жүгөрмаң дагы канча? 15 жылдан бери алтын сатасыңбы? Ооба. Мойнуңа жок дегенде жез тагып алсаң болбойбу? Алимин деген жок дегенде. Мындай алтын сатам дегендин белгисин берип, алтын саткандардын баардыгы эле алтын коелуң туруп калай. Сен эмне уурдап кетет дедиң? А, түшүндүм. Бул мойнуңуз үргүлдөн мойнунан тартып келсе, жизнь жетпейт да кубалам. Ушу кызыбызды, ушу подружкабызды арыктай албай койдук. Эмне серьезныйсың, эмне дүңкүйүп алгансың да? Сүйлөбөйсүң го. Дүңкүйүп алгансың. Эмне уйкудан калдыңбы? О, Рысбек менен Кайратка жакты ушу сөзүң. Ол эмне, таанышыңбы? Билбейм, ушудан кабар бар да, мойнуңуз үргүлдөрдөн. Эй, экеринен атым Гүлназик эмес да. Назигин алып эле гүл эле кылчы. Гүлүн эле ылайык эмес сага. Гүлназик деп. Жокпу мына жерде? Официантты чакырайынчы мына жерден, официант. Официант! Эмне деген кафе бул, элиңди көрөйүн. Жөн эле природага барып эле отурабыз деп. Ой, чем ол жерде сквозняк куруп өлбөйбүзбү природада? Күн жакшы ысысынан анан чыгабыз да. Норузда да эми ушакка барчу элек. Быйыл элиңди көрөйүн, сетирейин. Мына эмне вибрацияга түшүп калган. Эмне, сен келген жакта жер титиребедиби? Эмне бала, эмне сүлкүлдөйсүң, элиңди көрөйүн. Адам неудобный кылбай, жакшына турчу, айланайын. Сенсиңби официант бизди? Ооба, мен. Кош келипсиздер. Келип бүтүп, жайгашып, уже жатып калайын деп атабыз биз. Бир бала бересиз. Эмне эле сүлкүлдөйсүң, адамдын давлениясын көтөрүп, элиң туруп калайын. Эмне болду, эмне титирейсиң? Эмне заказ бересиздер? Эмнелериң бар? Эмнелер керек? Кайра. Сенен башка эмне бар? Менден башка любой бар. Сенден башкасын чакырчы, айналайын, адам неудобный. Менден башка эч ким жок. Нан чай алып кел анда. Нан чай? Кандай чай? Кара чай, көк чай, ак чай, жашыл чай, кургак чай. Эй, чай болсо болду, алып келе берчи адам. Болду. Аралаш чай алып кел. Болду. Аралаш чай? Махабат чайбы? Махабат чай. Махабат чай, патила чай алып келчи. Болду. Дагы эмне алып келейин? Нан алып кел. Тамак алып кел, тамак. Коя турсаң кичине, шашпай. И, мына адамбы? Көзүңө эмне көрүнүп атат? Мен ойлопмун, ортосуна мамалак коюп алыптыр деп. Эмне деп атасың, э? Сага эмес, подружка, сага эмес. Уй, сага эмес. Жөн отур, жөн, кафени бузуп коюп, бузуп албайлы, жөн отур. Адам экен, адам экен. Эй, бала, жинине тийбе азыр. Азыр яма тирилей көмүп таштайт. Жанагы бир мультфильмдегиге жаман окшош экен, а? Болду, чайбы? Көк чай. Аралаш чай, а? Болду. Чай. Башка эчтеке кереги жок, э? О, чайың эле алып келчи. Болду, болду, болду. Эмне бала жерге? Болду. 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 Мунун сапсым эле жанагындай окшойт, арасат окшойт. Мына кафеден отургандан кийин чекек алып чыгып, колтуңа кысып өлтүрүп койбойсуң мынаны. Болду. Чай элеби? Чай. Уй, кыздар. Мына мойнуңуз үлгүр, чота мага кызыгып атат. Сенен үмүт кылып атса керек да. Мен үмүт кылайын десем, же эркек эмес, же аял эмес, элиңди көрөйүн. Нейтральный калып кеткен окшойт бул. Сен деле көрүп атасыңбы? Мунасы эмнеси? Айт дегени эмнеси? Жөн, э. Сага дагы жуга баштаган окшойт ушудан. Жок, ошентип кетти да, нете болуп калдым анан. Мен келдим. Ебөл келбейин. Онякаям барчы, айланайын. Оняка ал, оняка. Онякаям барчы, неудобный кылбай адамды. Кайра эле мен жанымда туруп алып эле сүлкүл. Адамды ысытма кыла турган болду го. Мине, эй, мине болду. Дагы эмне айтасыздар? Дагы айтпайсың, эми дасторконду жайдап койсоң болбой беле келгичек. Шуну сүлкүлдөтпөй. Наның барбы? Нан бар. Дагы? Ошол нанга кошуп сы арагым. Сы арагым? Сы арагым. Нан өзүнчө, арак өзүнчө болот. Ооба да, ошол. Кошо ала кел деп атпайм, сүлкүлдөй эле наракка барып тура бербей. Болду, кандай арак ичесиздер? Серебром. Өзү ичип жүрөт постоянно, ошону алып. Карасы болбойт, агын алып кел. Агынан, э? Неге? Ачык ал. Болду, арак эле? Болду, болду. Алып келчи, айланайын. Болду. Болду. Элиң туруп калайын. Бул кафеге эч ким келбей эле биз эле келген окшойбуз. Мынаны сүйлөшкөн адам таппай, жана эрмек болдук окшойт буга. Сүйлөсөң сен. Э, жөн жинди. Кирип кетти го кол менен. Э, сага жукту уже. Э, она жиндини элиңди көрөйүн, адамды эми неудобный кылып. Жаман башкача экен. Жөн. Жинди. Сеники удобный экен да деген. Алып келчи, яман кураттың, айтып коеюн, ама эркек болгондо ама сени тирүүлөй жетим жутуп алат эле мени. Болду. Мынадан 100 уруп алсаң, онун сүлкүлдөгөнү билинбей калат. Ушуга кошулуп каламбы мен дагы шүлкүлдөп? Рахмат, эч баланын кереги. Кереги жокпу? Спасибо, жогол, бар. Тамак. Эч бала кереги жок. Тамак сизге. Тамак алып келбейсиңби? Анан жейсиң, мойнуң үзүлгүр, анан жейсиң. Сиз кухняга эле кирип жеп албайсызбы? Неме кылчы, бир бүтүн коюң барбы? Эмнеге? Алып келчи, жүнү менен эле жеп алсын. Пышырбай эле. Болду, жакшы отуруңуздар. Ооба, ишиң Макул. болсун, кандай отурабыз, өзүбүз билебиз. Бар. Болду. Сүлкүлдөбөй жогол көзүмө. Болду. О, кыяматтын белгисиндей болгон. Болду, ачууланбаңыз, болду. Кел. Ол өлүп кетсин, подружка, мындай кылалы. Өткөндө дагы шарманда болдук, пут менен кирдик, пут менен эле чыгып кетели, а? Чөрмөлөп чыкпай. Ооба. Биз го чыгабыз, мунуну кимге тарттырып кетебиз? Кран чакырыш керек буга, кран. Төртөлөп атып зорго алып кеткенбиз. Эй, кичине өзүң кармап, эч ким шарманда кылбай эле көрөйүн. Үйүндөгүлөр айтып атат, бизди жаман көрүп атат, ушу эки жетими алып кетип калып эле мас кылып алып келет деп. Кел, настроенияны бузбай, нормально ичейин. Кагыштырбай эле аларчы. Майли, кел. О, тирик сенен сыймыктанган алкаш чыккыдай го. Закускасы ям жок эле. Чирип кеттир башым. Ой, кече бир окуя болгон. Уй, сен келбедиң анда. Сага айтпай деп экөөбүз биз Чакырбасаңар келбейм да. Сени чакырса эле ызылдатып эле арбак эриң ээрчитип келип аласың, элиңди көрөйүн. Онуңан бир соо жүргөнүн көрбөдүм эриңин. Уй. Экөөбүз отурганбыз кафеде түнкү саат 3гө чейин. Мына аракты эки бөлүп эле бүтүрүп койдук го. Чоңураагын албай. Угуп атасыңбы? Угуп атам, сүйлөй. Бул билет, сага айтып атам, себеби экөөбүздүн башыбыздан өттү ал окуя. Элиң туруп калай. Уксаң кичине. Уксаң? Анан мен эмне пахта терип атат дейсиң, угуп атам. Не деп аттым эле? Кафе. А, элиңди эсиндер кафе. Кафеде от сага айтпады киши кылып. Анау арбак күйөөсүн ээрчитип келип алып атат. Экөөбүз отуруп кафеден бардыгы чыгып кетип, экөөбүз калыппыз, элиңди көрөйүн. Мынау сәл дозасынан ашып кеткенби? Баштады анан кылыктарын. Ошол төр жакта отурган эки аялды карап алып эле эси ой. Карачы ону аялдарды. Бирөөнү карып кетиптир, элиң туруп калайын. Тырыш түшпөгөн жерине калбаптыр. Шунчалык куник аялдар экен, эле бир 20 жылдан кийин ушулардай болуп калабыз да дейт. Жакшына карасам күзгү экен, мойнуң үзүлгүр. Экөөбүз бири-бирибизди кайра шылтап маскаралап аттыр, элиң туруп калайын, өзүн өзүң көрүп. Ошо үчүн алып берели, кел. Кел, жакшы тос болду. Карыйсың да, ушундай карыйсың, өрүк какы болуп каласың. Сүйлөбөйсүңбү? Ке, мен эмне дейм, мен эчтеке дебейм, тынччылык болсун. Үйүм жакшыга, бул жакшылык. Экөөң Тойлор болсун. Кредитиңди тез төлөп ал, а? Эртерээк сүйлөбөйсүң, кел жийбей. Анан эмне гап дагы? Мен кече түш көрдүм. Сенде дагы Господи, боже мой, сенби? Ооба. Түшүмдө ак боз атты минип кетип атыпмын. Жөн эле койбопсуң, элиң туруп калайын. Түшүңө эми ак боз ат кирип. Сен ак боз атты минип кетип аттыңбы, же ак боз ат сени минип кетип аттыбы? Анан ошол сен минген ак боз атка алтын медаль тагыш керек да. Неге? Сүйлөй бер, оозуң кел жыйтпай. Ак боз атам грыжы болуп жатса керек азыр бир жерде. Жаман катык чуркайт экен. Тизгинди тартам токтобойт. Тартам токтобойт. Тартам токтобойт. Бир маалда ойгонуп кетсем, гамажым мына келип калыптыр, Ошол гамажды тарта бербепсиң да, бир жолу муунуп өлүп калбапсың. Гамажың ичиңен өттүбү? Ой, ичиң төө ашы болуп жатат. Кандайсыздар? Жакшы айланан учурашып. Кандайсыздар? Жакшы айлан. Жакшы. Жакшысыздарбы? Жакшы отурасыздарбы? Кандай? Жердин шеби ошойт, эмне балам? Мен лампочкам сонун бала экен. Не? Не өп тасың? Сенен сурап бербеймби? Менин күйөөм аяшың болот. Өлө. Өппөй жүргүн. Эй, ушу сен. Сен эмне кылыйсыңбы? Балам, мынакка келчи. Бала деп коем да, аяш, то есть. Жакшы. Ой, мынау. Мынау наристе го, уй. Балага уу ал, мойнуң үзүлгүр. Бул балаң менен тең го. Эй, мынакка келсең, мындай келсең, муну шифоньерге салып эле эркелетип отура бере турган го. Элиңди көрөйүн. Эй! Камалып өлбөп. Абдыбаш анаңа мен, Абдыбаш анам. Неме, менин номерим 0773. Эмне түртүнөсүң? Туруп, көлөйбөй туруп турсаң, 73. Туруп тур. Кызганып атам, эй, жөн. Кызганып атам дейм. Сенби? Кичине кызганчагыраак, назигирээк. Майли, илайым, бактылуу болгула. Элиң туруп калайын, көр. Кылый элиң туруп калайын. Аякта жүрдүң эле. Эй, өзүң карма, эй! Өзүң карма. Жакшы эле отурасыңарбы? Ооба. Жакшы, маанайың. Сыртта машинанын жанында күтүп турчу, а. Пирожки сирашки жеп тургун, анан чыгам. Эй, аш дечи, аш дечи, пирожки дебей. Лагман. Майли, секин. Болот пирожки. Звонок кылып коесуң, а, жан? Болуптур. Майли. Неме? О, подружка. Неме? Эй, буну божомолдоп эле коюп койду эле, бетине тийди го. Бул оозун тыштады эле, болбой калды. Бирокчу, ана эриңин вкусуна рахмат. Өтө сонун экен. Ой, эми бактылуу болсун, буям эрге тие берип, тие берип, майли, эми ушу менен кошо карып, а? Элиңди көрөйүн, сакалыңы алып алсаң өлө белең, элиңди көрөйүн. Майли эми. Эй, канам, мына жерде мындай бир эчтеке койбой, эч. Эй, мындай кичине кызып калды, кафенин музыкасы бардыр, кичине бир мындай көңүл ачып отурбайлы, көңүл ач. Музыкасы бар бекен? Бар. Айтпайсыңбы анан? Официант билеби, өзү айтып береби? Дасторкоңду ичип бала жок. Эй, кана ба сүлкүлдөгөн мойнуңу сүлкүрчү. Шу сүлкүлдөсө эми ушунун кереги тиет экен. Өзүң чакырып калдың го? Онакка өтчү, онага өтчү бар. Сүлкүлдөчү. Не музыка бар? Эмне музыка керек? Мындай көңүл ача турган музыкага бийлебейлиби? Сен бийлебейсиң же ушинтип сүлкүлдөй бересиң? Давай, бийлейсиңерби? Койдурайынбы? Койдур. Болду. Бир көңүл ачалы. Болду. Чачылайлы. Болду. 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 Ох, сен дагы ошо кыскасы орто жолдо калып кетипсиң да, бар бийле. Музыка койдур, бийле. Мен бийлейинби? Бийлейсизби сиз? Болду. Буга айырмасы жок экен да, любой ай дей берет. Кой, кой дагы, кой, мойнуң үзүлгүр, кой. Койбойсуңбу музыканы? Бол. Мен чачылып кете жаздадым. Зорго мас болдум эле, кичине туруп турайынчы. Тарап кетпесин. Эми баштадың эле го, элиңди көрө, эмне өчүрүп койду анан музыканттар эми кылыйбы, эмне бала? Бол, болот, болот. Сал мындай шашпаган музыкалар жок бекен, айланайын, мындай ичип алганда ичиңи жылытып, мындай тез эмес, элиңди көрөйүн. Тез болсо давление көтөрүлүп кетет. Шашпаган. Мындай бийлейсиң. Эй, бийлеген андай болбойт. Сен жөн эле кой, элиңди Азыр көрөйүн. бийлегенди мен көрсөтөм. Жөн эле кой сен. Сен козголбой эле койгун сен. Түтөп кеттиң го, түтөп. Эмне болду, өлүп атасыңбы? Өлүп атсаң ана тил катчасы күйөөң мага калсын. Кайып болуп калыпмын. А? Кайып болуп калыпмын. Кайып болуп калыпмын. Болду, болду, өзүң карма. Ой, Болду, мына кафедеги эркектин баардыгын таратын буздуң, мойнуң үзүлгүр. Болду, болду. Сенден кийин, бизден кийин бирөө жарым келиш керек мына жерге. Жабылып кетпесин мына кафе. Эликке чыкканда калжыңдап жаман күйгүздүк элиңди көрө. Жаман бийлейт экенсиң, а? Айлан ай. Гектир болуп. Оф, элиңди көрө, ушу жакпады мага бериңер. Мына кафе эртерээк жабылат окшойт. Наракка барып дагы бир отурушубуз керек. Предложение. Э, өл, оноо келди оноо. Каяка барса ушу арбагын эчит. Мен үйгө таштап коюп, өзүм жалгыз келип отурайын. Көп сүйлөй бербе, неме, о, көнүп калган, неме кыл. Каяка болчу ээрчитип аласың? Мен ээрчитпейм, өзү келип атпайбы. Отурабызбы биз? Өзү келип атпайбы, мен эмне кылайын? Келбе дебейсиң. Жакпады магачы, жакпады. Эмне эле мени ээрчийсиң, мен эмне эмесиңби? Элиң туруп калайын, арбак. Тура жака бар, жогол. Тур анаяка деп уруш. Мен ким экенин унутуп калган окшойсуң. Өтчү, башым оорутпай. Эй, бир кафеге баралы дагы отурайлы. Жогот. Эмне бала болуп келдиң бүгүн? Болду, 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 жаным болду. Жаным болду. Орамалыма мозума кирип кетти. Болду, жаным, мынака, мен билбей калдым мына. Эки адамдын алдында өзүң көрсөтүп койсоң. Болду, болду. Болду, маң, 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 маң. Мынака. Болду. Неме, үйгө мен жөн эле отуруш өткөрөйүн дегем, үйдү жуйлу да, үйдү жуйлу. Кайсы үйгү жуйсуң? Ырыс ордодон алдык го, сизге Качан айта алдың? элем. Ай, Эмне мен ушуга чейин билбей жүрөм? Үйгө барып айтайын дедим да, эми сиз солукканыңызды айтайын. Үйгө барып? Оо. Мен качан солукканды айтам деп жүрө берем. Бир жыл баспасам, бир жыл айтпайсың. Мен сизди 17 жыл күттүм го, теле солукпай койдуңуз. Неме? Кимин калдың дагы? Бириң калып, бириң өлүп, мен кеттим. Мен ким экенин билесиңби? Не? Не? Эчтеке. Ой, эме шериктериңиз кана? Иә. Каяктан билейин? Эмне кыйкырасыз мага? Жок, каяка кетишти? Билбейм. Ой, мунуларды ким төлөйт расчет? Ким кылат? Мен билбейм, мен кылбайм. Ой, анан ким Төлөбөйм. төлөйт? Ким? Ами төлөбөйм деп кыйкырат да мага, э. Жегенден кийин төлөп койгула, ичкенден кийин төлөп койгула. Немени карап атасыз, э? Жакшына караң айланайын, э. Төлөп коюң. Мушташа турганда ойбой. Каяка кетип атасыз эсең, эне? Эмне? Бир уруп колтугума кысып коем азыр. Сиз мага айтып кыйкырбаң. Экинчи кыйкырбай жүрүң, болуптурбу? Менин көңүлүм назик болот. Эмне эле болду өзүңүзчө эле? Төлөбөйм деп кетип атканын карасаңыз, токтоп туруң, токтоп туруң, каяка кетип атасыз? Өзүңүзчө эле. Болду, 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 тебеке жок, болду, болду. Теппең, токтоп туруң, каяка кетип атасыз, токтоң, токтоп. Бүгүн бизде шерине келген тууган достор келгиле. Жазышып жүргөн элек мектепте, ошол күндөр дале түшөт эсиме. Жүрөгүмдөн сүйгөн элем мен сени, наристелик сезим беле ал деги. Айылдын четинде Чыгасың угуп гитар үнүмү. Көзүң жанат мени карап кыялдуу, ай нуруна түшөт жүзүң чырайлуу. Айылдын четинде турамын кечинде, сүйгөм мас болуп ай күткөнүм эсимде. Айылдын четинде турамын кечинде, сүйгөм мас болуп ай күткөнүм эсимде. Кат жазышып жүргөн элек мектепте, ошол күндөр дале түшөт эсиме. Күтпөйт экен зымыраган убакыт, баргым келет ошол күнгө урданып. Айылдын четинде турамын кечинде, сүйгөм мас болуп ай күткөнүм эсимде. Айылдын четинде турамын кечинде, сүйгөм мас болуп ай күткөнүм эсимде. Нур бийчилер тобу, рахмат, кыздар, өмүрүңөр узун болуп.